Кыргыз өзбек чек арасы тарапта мыйзамсыз иштеген жайлардан УКМК чоң акча тапты. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Достук авто жол көзөмөл өткөрүү пунктунда мыйзамсыз акча алмаштыруучу жайлардын ишмердүүлүгүнө бөгөт койду. Бул тууралуу маалыматты комитеттин басма сөз кызматы 31-октябрда билдирди. Ыкчам тергөө иш чаралардын жүрүшүндө чет өлкөнүн валюталарын алмаштыруучу 116 пункт аныкталган. Алардын ичинен 84 пункт Улуттук банктын тиешелүү лицензиялары жок иштеп келген. УКМК билдиргендей, буга чейин Улуттук банк Ош башкармалыгынын катышуусунда мыйзамсыз ишмердүүлүктү токтотуу боюнча иш чараларды жүргүзүлгөн. Эреже бузгандарга карата административдик чаралары колдонулуп, жалпы суммасы 17 500 сомдук айып салынган. Буга байланыштуу УКМК тарабынан Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексин өзгөчө ири өлчөмдөгү киреше алуу менен мыйзамсыз ишкердик жана банктык иш боюнча кылмыш иши козголду деп айтылат билдирүүдө. 26-октябрда акча алмаштыруучу жайларда массалык тинтүү жүргүзүлгөн. Анын алкагында 66 490 671 сом, 941 360 доллар, 3 635 527 600 өзбек суму, 3 531 200 казак теңгеси, 66 729 142 орус рублю, 170 тажик сомониси, 29 890 түрк лирасы, 23 361 евро, 53 920 кытай юаны табылды. Учурда мыйзамсыз иштеген акча алмаштыруучу жайлардын баары жабылып, мөөр басылып турат. Булак Баракелди. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Омбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун баардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Омбем клиникалар тармагы — бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Омбем клиникаларынын Москва шаары боюнча үч медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап, медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип, төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Омбем Клиник Москва.